Жашоо эмне? Жашоо деген өзгөчө бир керемет. Жашоо деген үмүт жана келечек. Жакшы, жаман из калтырып, ар инсан бул жашоодон эрте кетет, кеч кетет. Жашоо эмне? Жашоо деген чоң сынак. Жашоо кээде көкөлөтөт, сындырат. Жашоо даамын, кереметин сезесиң чоң сынактан өтө алсаң сен чыдап. Жашоо эмне? Жашоо деген уул кызың. Жашоо эмне? Жашоо өмүр, турмушуң. Байлык топтоо, узак жашоо кеп эмес, маңызы жок, жашап өтүү курусун. Байлык топтоо, узак жашоо кеп эмес, маңызы жок, жашап өтүү курусун. Автор Караев Акматбек Алымкулович. 2020-жылдын 15-апрели, таңкы саат 5:30.